What is true? La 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 top, play, top, play. Tell my what's it for, play, for, play. Ciao, mertes, let's bust it shut. All the way to shush, shush, shut. Jiggle, la, what's it, shit, fall. Jiggle, I yuck, tam, gachi, shut. Jiggle, I yuck, tam, gachi, shut. Жо, 5-ші жылдан бері іште тотам яқты, құдай бұйырса. Бұл 2022-ші 1-ші январдан баштап мұз саяншасын аштық. Елдер келе отады, құдайға шүгір бұйырса. Елдердің ойынып бес алғанына жараша. Бұл яқта ұшып кетсе, яқта ұсы кофе бар, фирашкесі бар, яқта сату отшат. Мұз төбешет, шаналар беріліп, өзілер шанап келіп тепсе олады. Бұл яқта қоп Шаналардан жана кичинекей баларга сүзүп кетпеш үчүн коопсуздуктун баарын карап беребиз. Башынан бирөө карайт. Ошо. Ошо биринен негизи 9'уна чейин эме нерабочий дейин да, ушундай көп болот да. Андан кийин уже 6 демалыш күнү иштеп калабыз. Азыр биринен 9'уна чейин ушу элдердин убактысын жөнгөтүрбөй, эс алып алсын деп муз тептирип атабыз. Ход кириши 30 сомдон киши башына. Садиктегилерге алынбайт. Окуучудан өйдө кетет, чоңуна карабай, кичинекейине карабай. Болгон ошол бизге. Ушу бүгүн балдар неберелер менен ушу эс алуу жайга балдарды эс алдырып ойнотуп кетели деп келгенбиз. Жакшы бул эс алуу жайы нарында бир 4-5 жылга биз билгенден ошондон бери иштеп келатат. Биз азыр каникулга чыккабыз, 3-класс окуйбуз. Бияктын толтура балдар муз тепип ойнотобуз. Жакшы экен. Жактыбы? Каникул абдан жакшы өтүп атат. Биз бага семьясы менен келип ушакта атып кичине эс алып кетип ушакта жүрөбүз. Маанай жакшы. Мен байкем бошобой калган үчүн бөбөктөрүмө алып келгенмин. Элдин да маанай жакшы, күн да ачык. Ошо каникулда эс алып атат. Акча таап алат эми бир аздан моунча ишин иштеген эмгектерин чыгарып беребиз. Андан башка бүрткө калат. Эми жөн жаткыча кышкы жөн бош жүргүчө экен, анан бүрткөдөн кыймылдай беребиз ушинтип иштеп. Бар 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 келечекте Кудай буйурса мындай аракет кылып атабыз. Да финанс жагынан дагы бүрткө каражат болсо эле өркүндөтөбүз. Пландар салганда баягы кичине чоңураак элдикиндей бозуй салсак болот деген ой кетип атат. Жакын арада Кудай буйурса. Ошол дагы баягы эс алуу жайларынын чегерегин чоңойтуп мындай өкмөт бош жаткан жерлерин алып иштеп өркүндөткөнгө аракет кылып атабыз колдон келишинче. Топ, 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 топ,